Я услышал про олимпиаду АКМО от родителей и решил участвовать для опыта. Когда я слушал то, что занял первое место, меня охватил восторг. В третьем туре последние вопросы были сложными, и я с трудом на них сумела ответить. Менин атым Наргиза. Каныбеков Эмирхан экинчи место алды, ошол баланын апасы боломун. Эмирхан менен биринчи местоду алган Анарбаев Эртуран экөө биринчи класстан бери чогуу окушкан достор, дайыма ушундай тең таймашып келишет. Бул АКМО олимпиадасын болсо биз случайно эле ушу Инстаграмдан, интернеттен эле көрүп калдык. Анан балама: «Жүр, регистрация кылып көрөлүк», — деп, мындай кечинде эле отуруп эле үйдөн регистрация кылып койгонбуз. Анан биринчи, экинчи турдан өттүк, эми үчүнчү турдан дагы өтүп, кубанычтабыз. Рахмат силерге дагы, Сапатка, ушундай мүмкүнчүлүк түзүп, балдар үчүн бесплатно окуганга, 100% бекер окуганга мүмкүнчүлүк берип атасыңар. Анын үстүнө балдарга да чоң стимул, мындай акчалай сыйлык экен. Кубанычтамын, чоң рахмат силерге. Дагы толкунданып атабыз, сүйүнүп атабыз, балдарыбыз дагы экөө тең аябай сүйүнүп атышат. Өзүбүз дагы ошо мурун мектепте окуп жүргөндө аябай кыялданчубуз да, окусак ушул түрк лицейлеринде, Сапат, Себат мектептеринде деп. Эми ошол орундалбай калган кыялдарыбызды эми балдарыбыз окушсун деп атабыз. Азыр эми бир волнительный момент болуп атабыз, эми окуйт, окубайт дебейчи. Буюрса, окушат. Кантип ушундай мүмкүнчүлүктү эми колдон жоготуп алабыз?